Анан ошо сиздер турасыңыздар. Макул эми, айтсын. Бермек. Эже, туруңузчу. Кечирип коесуз. Мындай да, бизде сиз, мисалы, балык башынан сасыт деген көп өзү бекеринен айтылбаса керек. Биринчиден, сиз жетекчисиз, туурабы? Мен сизди биринчи жолу көрүшүм, аким болуп иштейт экенсиз. Иним болсоң да, мен сизди сиз деп атам. Мен себеби тарбия берген үй бүлөдө чоңойгонмун. А сиз биринчи кирип келгенде ошончо турган элди көзүңүзгө илбестен, даже саламга да келген жоксуз. Руководитель, аялдар, руководитель эмнеден башталат? Урматтоодон башталат. Но иним да туура эмес кылып атат азыр, керек болсо. Элдерге бакырып атат. Бакырганга вообще акыңар жок силердин. Иниме кылганга даже. Сен кайта эле баягы, сиз кайра эле баягы сөздү кайра эле кайталап атасыңар. Бизге сөз бергиле, биз эл азыр бул жерде сүйлөгөнгө келгенбиз. Биринчиден, саламга келип, биз сиз менен күндө жатып аткан жокпуз да, туурабы? Туура. Келип, апаларыбыз да отурат баардыгы. Саламатсыңарбы деп биринчи ошондон башташ керек болчу. Вот руководитель на чего это неме кылат? Анан мен экинчиден, еще ошонун тарбияңызды биринчиден ошону оңдоп алыңыз. Аким экенсиз. Канча жылдан бери иштейсиз аким болуп? 1,5 жыл болду. Эже. Высшее образованиясызбы? Токтоп туруңуз, сиз да сүйлөп атасыз, биз да сүйлөп атабыз. Угуңуз сиз дагы. Биз ошо сүйлөшүш үчүн келгенбиз.